Nurzada Asan kızı, Leylek rayonunun Kulundayl aymağındağı İshak Razaqov atındağı orto mektebinin 10-cu klasının okuwçusu. Al bizdin çölkömdün jaratılışı atalışındağı karosunakka katışkan Dilbayanga özü jaşap turgan aymaktan jaratılışı, tabiatka mamile jasoo, jaratılışты kantip korgoo kerek. Bardığı özübüздүн колубузда деген маанини камтыган. Натыйжада аталган мектеп окуучулары арасында биринчи орунду камсыз кылып, уюштуруучулар тарабынан белектерге ээ болду. Мен күткөн эмесмин, чындыгында мындай Дилбаянды мен жазып атканымда ушунчалык өзүмдүн күчүм менен, аракетим менен, мэрим менен эч кандай сайттарды колдонбой, өзүбүздүн жаратылышта, өзүбүздүн айылда болуп жүргөн бардык глобалдуу маселелерди кошо Дилбаянга киргизген болчумун. Бирок мен жеңишти күткөн эмес элем, чындыгында. Өтө кубандым. Каросунак Ош шаарындагы Орхус борборунун демилгеси менен Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Баткен регионалдык башкармалыгы тарабынан уюштурулган сынакка Лейлек районунун чек арага жакын жайгашкан Кулундайл аймагындагы мектептин окуучулары тартылган. Мындан максат чек ара аймагында жашаган окуучуларга дем күч берип, окууга болгон кызыгуусун жогорулатуу болуп саналат. Бул сынакта жалпысынан 160 жазуу иш келип түшүп, анын 42-син баалуу белектер менен сыйладык. Бул иш-чарабыздын негизги максаты бул ошол чек арага жакын жайгашкан жердеги окуучуларды колдоо максатында бул иш-чараны өткөрдүк. Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектебинде табигый илимдер усулдук бирикмесинин бир айлыгы жарыяланып, анын алкагында окуучулар тарабынан дубал газеталар, сүрөттөр жана көргөзмө куралдар даярдалган. Негизги тема табиятты коргоо адам баласынын өмүрү үчүн маанилүү экенине басым жасалган. Ар бир бала өз ой жүгүртүүсүнүн негизинде даярдаган. Иш-чаранын катышуучулары дал мына ушул бурч менен таанышып, мыктыларды тандашты. Ошондой эле кароо сынакка окуучуларды мыкты даярдагандыгы үчүн мугалимдер жана алдыңкы 3 орунду багындырды. Окуучулар сыйлык кататыды. Абдан мен кубанып турам. Себеби ушундай балдар канчалык деңгээлде билим алып, канчалык деңгээлде ушундай бир кенен ой жүгүртсө, бул албетте мугалимдин ушундай бир жемиши эмеспи? Ошол сыгандай ушул окуучулардын аракети, анан ошол окуучуларга ушундай бир деңгээлде тереңдетилген максатта ушул билим берип, анан ушундай негизде ушул бүгүнкү күндө сыйлыкка ээ болуп турам. Албетте мен кубанычтамын. Биринчиден рахмат айтам. Мен сүрөтүмдө жерди экиге бөлүнгөнүн тарткамын, бир жагы жаман кылып тарткамын. Заводдор жана ошондой эле шаарлар, танкалар атыш болуп жатканын тарткам. Экинчи жагына Токой тоолор, жаратылыш жана ошондой эле Тажикстан жана Кыргызстан футболкасын кийип турган эки бала арчаганы карап отурганын тарткамын. Мен сүрөтүмдү жаратылышты сактоо жана экологиясы өнүгүп өсүү максатында тарткан болчумун. Кароо сынактын жеңүүчүлөрүн сыйлоо иш-чарасы Кулундайл аймагындагы 8 мектепте уюштурулду. Окуучулар арасында өткөрүлгөн мындай сынактар балдардын мектеп курагынан баштап табият менен таттуу мамиледе болууга жана маалымдуулугун жогорулатууга мүмкүнчүлүк болорун адистер белгилешет. Окуучулар арасында бул сынакты өткөрүү бул мына өзүбүздү жаратылышты коргоо максатында ушул мектеп убагынан баштап şu tarbiya berip jaratılışты сактайлы деген эмеде маанилде ушуларга ушундай конкурстар өткөрүлүп жатат бүгүнкү күндө. Şu жаш балдардын жаш кезегинен баштап өткөрүү үчүн ушундай сынактар өткөрүлүп атат. İşçara en alıskı çeğirada jayğaşkan Maksat Orto Mektebinde da ulantıldı. Mında Dilbayan jazıp, sınakta mıktılığın körsötkön 3 okuuçu belekterdi aldı. Ошондой эле мектептерге уюштуруучулар тарабынан биология каналарына атайын көргөзмө куралдарды тапшырды. Биология каналарына кое турган мына Кыргызстан түрүктөрүнүн өсүмдүктөр, жаныбарлар. Мен bizim çölkömün jaratılış degen temada taştandın çizkel taştabaş kerek degen temada yazgan. Men birinci orta ağanına abdan kuanıştuğumun. Биздин чөлкөмдүн жаратылышы аталышындагы кароо сынак апрель айынын башында жарыяланган. 6-чы класстан баштап 11-чи класстын окуучулары катышууга мүмкүнчүлүк алган. Эми мынтип жыйынтыгы чыгарылып, жеңүүчүлөр өз белектерине ээ болушту. Мындай сынактар алдыда дагы өткөрүлүп туруусу пландалууда. Айжан Кубатбек кызы, Куштар Абдикаар уулу, 65 жаңылыктары.